Yüreğim dönmesine duygular. Çok birinci cevabı. Çok salak tabii kendisi. Ben de birinci ol salak. Allah sağlam senin yüreğim dönmesine duygular. Çok birinci cevabı. Çok salak tabii kendisi. Ben de birinci ol salakım. Çok oldu. Umur'dan varıp geldiğinden giyin. Onlar gitti. Oradan son bulur. Bunun üstüne kepka da giysen bulur. Adamdın gana körkü çüpürük bolbostun jada kalsa, biz jakşı görüp jegen jemiştirdin kavığı da bolot. Anın kavığı ar kanday kırsıktardan jok bolup ketüden je kurgap kalıdan saktap durat. Alıs barbay ile bağlı taştardı dele karap körölü. Misalı altın, gümüş öngdü, keng baylıktar. Deniz tüvündögü кездешчү акак, бермет өңдүү асыл таштарда терең катылган. Эгер да ал жер үстүндө эч кандай коргоосуз эле чачылып жатса, баалуулугун жоготмок. Демек, ар кандай баалуу таштардан кымбат турган аял затынын өз абийирин, ар намысын, сулуулугун жаап жүрүшү эң эле туура экен. Бул болсо анын кымбаттыгы кайда? Азыркы тапта ыйман кийим менен өлчөнбөйт. Дегенде мындай деп сөз баштаган кээбир акылдуу сынгандар мындай сөздөрдү билбестик же маалыматсыздык себептүү деп айтамын. Тилекке каршы диний сабатсыздыктан ушундай сөздөр айтылат тура. Албетте биз кыргыз кызы, кыргыз айымы болгондуктан сөзсүз түрдө эле араб элинин, түрк элинин же пакистандыктардын формасы болууга тийиш эмес. Улуттук оймо чиймелерди түшүрүлгөн жолуктарды биз кыргыз айымы болгондон кийин кыргыз жолуктарын кийсек дагы болот. Хиджаб десе эле сөзсүз эле араб элинин, түрк элинин же пакистандыктардын формасы болууга тийиштүү эмес. Оронууда бул уяттуу жерлерди жабуу болуп саналат. Ал эми аялдын уяттуу жерлери анын жүзү, колунун учунан баштап жана аврат жерлери. 6 февраль 2022 жыл мына ушул умрада зыяратыбыздын акыркы күнү. Бул жерге ар бир мусулмандын ар бир зыяратка тилем умралык жасайт элем, келет элем, таваф кылат элем деп Аллах тааламдын мээримине бөлөнүп жана ошондой эле ишенген инсан келишин тилеймин. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдөн дагы окуп жаткан намазыңыздар кабыл болсун, ар бир дугаңыздар кабыл болсун. Аллах таалам өтө мээримдүү, өтө кең пейил. Келем деген ар бир пендени бул жака эгерде келем деген ниетине дагы бир аракетти кушса эле жол ачат деп ишенемин. Келиңиздер, жакындарыңыздарды, ата-энеңиздерди алып келиңиздер. Аллах таалам баардыгыбызга мына ушул жерге келип зыярат кылганга насип кылсын. Жана ошондой эле бир эле ирет эмес, бир нече жолу келген мусулмандардан бололук. Толугу менен бир гана дүйнө жүзүнө тынчтык каалап, күндөгүн ооруп жатса оорусуна шыпа берсин. Ошондой эле көз өтүп кеткен биздин баардык чоң ата, чоң апа, кимдин ата энеси өтүп кетсе, жакындарынан бирөө өтүп кетсе, Аллахым бейиштен, жаннаттан орун берсин. Жана ошондой эле ошол видеону көрүп жаткан, угуп жаткан ар бир мен ошол колдоого иш чара дагы бир жолу айтып кетейин, жакшы өттү. Мен Мекеден келгенден бери интернеттерге кирип, байкасаңыздар керек, бир дагы жаңылыктар, бир дагы мага кереги жок, өтө баракчаларга катталган эмесмин. Инстаграмга киргенде мен аларды окубайм, көргүм да келбейт. Болуп аткан бардык жаңылыктар булар менин өзүмдүн жашоом, бул менин жашоом, Аллах таала берип аткан жашоо. Ошондуктан менин жашоомдун өтүп жатканы кимге кандай жинине тиет, кимге кандай жакпайт, кимге кандай негатив тартууларына мага такыр кызыксыз. Ошондуктан ар бир сторисү менен өзүнчө жаңылык жазып аткан сайттар, жаңылык жазып жаткан сайттар, сиздер өзүңүздөрдүн ишиңиздерди жасап жатасыздар. Бирок ошондой жалган маалыматтарга, бурмаланган сөздөргө ишенип аткан адамдар өзүнүн бекерчи болуп ушундай бирөөнүн этин жегенге барабар нерселер жасап атканын билиш керек. Кандай маалымат болбосун, жакпай калдыбы, жаккан жокпу, көңүлүңүзгө жакын эмеспи, өтүп кетиңиз, эч нерсе жазбаңыз, күнөө топтобоңуздар. Мен бир нерсени гана суранамын. Мен стористе өзүмдүн катталуучуларыма, ичимдеги болгон сезимдерди, өзүмдүн мындайча айтканда
бөлүшүп турган ар дайымкы жашоомду эле улантып жаткан мезгилим. Бирок ошондон жаңылыш жасап аткан адамдарга дагы мен